6-чы бөлүм. Ыйсал жактан кетип, шакирттер менен бирге кайрадан өзүнүн чоңоюп өскөн шаарына келди. Дем алыш күнү болгондо, синагогага барып таалим бере баштады. Ошол жердеги көпчүлүк Ыйсанын таалимин укканда, булардын баарын бу кайдан алды? Ага кандай акылмандык берилди экен? Мындай укмуштар кантип анын колунан келип жатат? Bu jıgaçı usta emes bile. Mariyamdın oğlu Jakıp, Jose, Jüyüt jana ısmandardın bir tuğanı go bul. Karındaştarı da bizdin arabızda turuşat go. Dep tangalıştı. Oşentip alar İsa'nı çetke kağıştı. Oşondo İsa alarga mınday dedi. Paygamber bardık jerde kadır barktu bolsa da öz jeri, tuğandarı жана үй бүлөсүнүн ичинде анын кадыры билинбейт. Ыйса ал жерден бир нече оорулууга колун коюп айыктыргандан башка эч кандай кереметтерди көрсөтө албады. Алардын ишенбестигине ушунчалык таң калды. Ошондон кийин Ыйса айлана тегеректеги айыл кыштактарга барып, андагыларга таалим берип жүрдү. Анан 12 шакиртин чакырып алып, 2-2'den кызматка жөнөтө баштады. Аларга кара күчтөрдү башкарганга бийлик берди. Жолго жалгыз таяктан башка эч нерсе, нан да, баштык да албагыла. Белбооңорго тыйын да түйбөгүлө. Бирок бут кийим кийгиле да, ашык кийим албагыла, деп буйруду. Дагы мындай деди: кайсы ишлерди кабыл алса, барган жериңерден кеткиче ошол үйдө калгыла. Эгерде кайсы бир жерде силерди кабыл албаса жана сөзүңөрдү укпаса, анда ал жактан чыгып баратып, алардын четке кагылганынын белгиси катары бутуңардын чаңын күйүп салгыла. Ошентип алар жолго чыгышып, адамдарга ниетиңерди өзгөрткүлө деп жар салышты. Адамдардан көп жиндерди коолап чыгышып, далай оорулууларды май менен майлап айыктырып жүрүштү. Мунун баары Ирод падышага жетти. Анткени бардык жерде Исанын аты чыгып кетти. Кээ бирөөлөр бул жакыя чөмүлдүрүүчү. Ал тирилип кетиптир. Укмуштуу иштерди кылып жаткан себеби ошондон, дешти. Кээ бирөөлөр болсо, бул Ильяс пайгамбар, дешсе дагы бирөөлөр, бул байыркы пайгамбарларга окшогон дагы бир пайгамбар, дешти. Ирод муну укканда, бул мен башын алдырган жакыя, ал тирилип кеткен турбайбы, деди. Жакыяны Ирод өзү киши жиберип карматып камакка алдырткан. Ирод иниси Филипптин аялы Иродияга үйлөнүп алган. Жакыяны ал ошол аялы үчүн түрмөгө отургузган. Анткени жакыя Иродко, иниңдин аялын алып алганың туура эмес, деген. Ошондон улам Иродия жакыяны өлтүргүсү келип кекенип, бирок анысын ишке ашыра алган эмес. Анткени Ирод жакыянын адил жана ыйык адам экенин билип, коркконунан аны коргоп жүргөн. Айткан сөздөрүнө ар дайым тынчсызданып жүрсө да, аны укканды жакшы көргөн. Акыры Иродиянын күнү тууган учур келди. Бул Ироддун туулган күнүндө болду. Ал ак сарайда иштеген өзүнүн бардык чоңдорун, аскер башыларын жана Галилея аймагын башкарган адамдарды чакырды. Иродиянын кызы келип бийлеп, Ирод менен анын жанында отурган коноктордун купулуна толду. Ошондо падыша кызга: менден каалаганыңды сура, сурооңду орундатам, деди. Каалаганыңды берем, керек болсо падышачылыгымдын жарымын сурасаң да берем, деп ант кылды. Кыз барып энесинен: эмне сурайын? Дегенде энеси: жакыя чөмүлдүрүүчүнүн башын, деди.
кыз дароо падышага чурга барып, мага жакыя чөмүлдүрүүчүнүн башын азыр табакка салып, алдырып келишиңизди каалайм, деп талап кылды. Кыздын өтүнүчү падышаны абдан кайгыртты.